Кудай буюрса, эртең кетебиз, иншалла, Алланын өкүмү менен. Москвадан Кубанычбек Осмонбеков, Кыргыз диаспора кеңешинин төрагасына чоң рахматымды айтам, Алла ыраазы болсун. Кайдыгер карабаган кыргыз элим бар экен, кыргыздын эр азамат жигиттери. Бул жакта 2022-жыл 16-январдан баштап 3 күндөн бери отурганымды көрүп калышып, видео аркылуу жакшы реакция жасашып, жардам берип атат. Билет алынды, эртең, Кудай буюрса, 10:30, 11лерде учабыз Бишкекке. Баарына чоң рахмат айтам. Рахмат. Анан ушул ар дайым ушу элдин кызматында боло бериңиздер. Аллах Таалам даражаңызды улук кылсын. Мен чын жүрөктөн кубанычтамын. Дагы бир жолу чоң рахмат баарыңыздарга, сизге жана ошол командаңыздарга, баардыгына. Да, рахмат. Рахмат, ишиңиз илгери болсун. Ушундай кызматта, элдин кызматында жүрө бериңиздер. Рахмат. Эртең Мен ойлогон эмесмин, күткөн эмесмин. Рахмат эми сиздерге. биз.